Урматтуу коллегалар, урматтуу өкмөт мүчөлөрү. Биз таможный союзга мына ЭЭПке киргенибизде маселе жок, алга кирдик. Бирок ошонун аткарылышын, ошонун ичинде мамлекеттин, биз кыргыз мамлекетинин кызыкчылыгын аткарууда биз кандай ролду ойнодук? Биздин ошол Москвада азыр 29-30 кишибиз иштеп атат. 2 министрибиз бар ЭЭПтин штаб-квартирасында. Алар эмне жумуш кылып атат? Бир эле нерсени айтайын сиздерге. Мына 3 жылдын жүзү болуп атат. 200 миллион доллар акча бөлүнгөн. 120 миллион долларга Крокс миллиардный компания утуп алып, постторду куруп, ушул жанагы досмотр, сканер ушуларды калыбына келтирип, таможняга союзга киргенге калыбына келтирип турган акча бөлүнгөн. Бүгүнкү күнгө чейин баш аягы жок. Ошол Крокс компания Ростехке берген. Ростех бүгүнкү күнгө чейин 3 жылдан бери иш кылган жок. Ошол таможный, биздин таможняда бажы кызматында коопсуздукту ушул нерсени жасай албаган компаниялар бүгүн коопсуздук шаарга катышып, бияктан тендерден утуп отурат. Бул не деген түшүнүк? Бул кандай? Өкмөттүн мүчөлөрү, мына зам министрлер турат. Сиздерге айтарым, бул качан ошол биздинге бөлүнгөн 200 миллион доллар качан освоить этилет? Качан ушул Ростехтен сурайсыңар? Биздин ошол жакта отурган 2 министрибиз эмне иш кылып атат? Алар кимге отчет берет? Ушуларды бир тактап албайлыбы, урматтуу төрага? Ушул маселелерге бир бүгүнкү мына маселесин колдоп берели, маселе жок. Биз ушул таможный союзга киргенде эмне иштерди аткарылды? Биз өкмөттөн, ошо Москвада отурган, штаб-квартирада отурган ошо 30 кишиден, ошолордун экimiz, ушуларды бир күндүк талкуу кылып, ушул жерден биз тактап алышыбыз керек болуп атат. Кандай иш аткарды? Кимдер аткарган жок өзүнүн ишин? Кимдерди жоопкерчиликке тартыш керек? Кимдерди эмне кылыш керек? Бүгүнкү күндө ушул иштер көбү аткарылган жок. Түшүмүн берген жок, бир жагынан айтканда. Буга Россия күнөөлүү эмес, Казакстан, буга кыргыз мамлекети биз өзүбүз күнөөлүүбүз. Биздин жасаган иштерибизди жасай албаган биздин өкмөт, ошолор Минэконом ошол убактагы башка кызматкерлер өздөрүнүн иштерин жасаган жок. Төрага ушуга бир кайрылып келишибиз керек. Ушуну бир күндүк өзүбүздүн жабык эшикте кылабызбы же ачык кылабызбы, бир ушуну талкуулап бир такташып алышыбыз керек.